Assalomu alaykum hurmatli Tezkavar kanalining ko'ruvchilari. Qadirman Bishkekliklar, hurmatli quruvchilar, ko'ngil buringizlar. Bishkek shahrini ko'p qavatli uylardan jo'g'orqi qavatlarina qurilish materiallari bo'lgan yuklarni chiqarib bera turgan avtolift xizmati ishga kirdi. Buna ko'rib turasizlar. Hozir 8-chi qavatga yuk yetkiribotadi. Өте ыңғайлы, өте сонын екен. Бізге керекті қызмат екен. Мына ұшыл автолифт ұнасын Кореядан жеке ішкер ағаларымыз алып келіп, ішке салып атады оғанда. Емі сіздер көп қабатты үйлерді ремонт қыла тұрған болсаңыздар, ремонтқа сөзсіз түрде құрылыш материалдары, жүктер шығарылышы керек болады. Ал үшін сіздер экрандағы телефон номерларға чалып байланышасыздар. Қызматтағы ағаларымызды Унаасы менен кызматка чакырасыздар. Алтынбек деген агабыз бул ушул унааны шериктери менен Кореядан алып келип азыр кызматты кылып жатат. Азыр бул канча жүк көтөрөт, канчанчы кабатка чейин, канча метр бийиктикте көтөрөт, баасы кандай болот, бүт баарын түшүндүрүп беребиз. Алтынбек ака, ден соолугуңуз жакшыбы? Жакшы. Иштер жакшыбы? Кудайга шүгүр. Чарчабай. Иштеп атасыз. Жакшы. Сизге микрофон тагып коеюн. Кантип атасыз? Бүгүн канчанчы? 8-чи кабатка жүк көтөрүп атат экенсиз, э? Ооба, муну азыр 8-чи кабатка ушул курулуш материалдарын көтөргөн турабыз. А бул өзү канчанчы кабатка чейин жүк көтөрүп бере алат автолифт? Бул 12-чи кабатка чейин жүктү көтөрүп, кайра ал жактан жүк түшүрөт. А, жүктү чыгарат дагы, түшүрөт дагы. Эки кызмат. Мүмкүн курулуш материалдарын алып чыгат, ошол эле убакта кайра муну жөн түшүрбөй, кайра курулуш таштандылары болсо алып түшөт. Аны деги алып түшөт. Алып түшөт. Сонун каражат турбайбы? Мына урматтуу мекендештер, негизи эгер курулуш компаниясы объектти куруп бүтүп, ремонтко берген учурда лифт иштей элек болушу мүмкүн. Мүмкүн. Же болбосо кадимки адам жүрө турган, адам ташый турган лифтке курулуш материалдарын жүктөөгө уруксат бербеши мүмкүн. Ооба. Мына ошондой учурда ушул сиздерге автолифт кызматы кызматка келет да. Бул жерде курулуш материалдарынан сырткары үй эмеректери. Мисалы үчүн, салтын чоң диванды эле же бир чоң мебель, сиз айткандай, лифтке батпашы мүмкүн. Кайра эле ушу мына ушул кызмат менен көтөрүп алып жүрөсүз. Ушуну менен эле көтөрөсүз. Ооба. Ооба. Бул жакшы турбайбы? Машина келип мына чекесин деген эле лапкалары беле? Ооба, буттары. Буттары коюп, буттарын коюп, кадимки крандын эле иштөө кызматы. Кызматы. А жакшы, Hyundai маркасы экен машинабызда. Кореядан келди Hyundai маркасы. А кран дегенде өтө чоң көлөмдөгү кран эмес. Мына орто көлөмдө экен. Ооба. Менимче мындай чакан жерлерге деле өзү батса, батып туруп, анан курулуш материалдарын өзү бортуна жүктөп туруп, анан көтөрө бере турган мындай көлөмү бар экен. Ооба, ооба. Туура белгилеп кеттиңиз. Бул машинага көп дагы жердин кереги жок. Мына өзү батса, анан мына буттарын көрүп турасыз, буттары туруп берсе эле болду. Калганын көтөрүп түшүрө беребиз. Көтөрүп түшүрө беребиз. Жакшы. Азыр эми кандай? Мына бул азыр жана портердин бортундай болуп эле жайылат экен, канаттары. Ооба, жайылат. Гипсокартон жүктөсө деле болот. Гипсокартон карабайсызбы? Гипсокартонун размери, узундугу канча? 2,5 метр. 2 бирден бир нерсе болуш керек. 2,5 метр, туурасы 1,20 ушундай да бул. Мына бул коопсуз, тияка чейин тыпыйып барып калат. Тигил жактан тосуп аласыз. Жакшы. Борту жайылганда гипсокартон да батат экен. ОСБ да батат экен. Же болбосо башка ушул сыяктуу лист болобу, башка пластик каражаты болобу, эмне болсо жогору алып чыксаңыздар болот экен да. Дагы бир кызык нерсе, өткөндө дагы бир окуу жайга чакырышты, барсак 5 метрлик кадимки балкалар экен, балка деп коебуз, устундар. Устундарды салдык тең ортолоп туруп, ошолорду 6-чы этажга көтөрүп берип койдук. 6-чы этажга көтөрүп берип койдуңуз. Устундарды мисалы үчүн. А бул өзү жүк көтөрүмдүүлүгү канча? 400 килограмм. 400 килограмм. 400 килограммды көтөрөт. 400 килограмм. Бир көтөргөндө максимум 400 килограммды жүктөп туруп көтөрө бересиз. Ооба, ооба. Курулуш таштандыларын түшүрүп атышат, балдар бизге чалып 15-20 мешок курулуш материалы түшүп калып атат. Азыр эми баягы усталар иштеген жерде сөзсүз түрдө кийин ремонт бүткөндөн кийин таштанды чыгат. Сөзсүз да. Анан ошол эле кайра алып түшүш керек болот да. Ар бир капты бирден адам уара болуп тепкичтен түшүп чыгышты элестетиңиздер. Балдар кыйналат. А ошондой учурда бул биринчиден убакыттан дагы баягы үнөмдөп берет. Ооба. Анан адамдын күчүн дагы үнөмдөйт. Күчүн да үнөмдөйт да, адамды кыйнабайт мындайча айтканда. Жакшы экен, сонун. Бул өзү канча градуска чейин куюлат? Азыр мындай
Kanca bir? 780 градуста турабы. Ооба. 780 градуста турат, туурабы? Бул толук 90 градуска чейин иштеп берет. Тик туралат. Тип-тик туруп берет. Тип-тик туруп берет, а жүкталып кете берет. Жүкталып кете берет. Ооба. Услуга автолифт. Автолифт.кейжи деген Instagram баракчасы бар экен. Ушул Instagram баракчасына дагы катталып коюңуздар. Ошол жактан дагы маалымат алып, канчамча жумуш убактысындагы сүрөт видеолорун көрүп турсаңыздар болот экен да. Албетте. Жакшы. Сонун. Буга өтө деле чоң орундуктун кереги жок экен. Эми кызматка чакырасыздар. Болдубу? Жүк даяр болдубу? Кана эми сан да жүктү көтөрүшүн көрөлүбү? Жүктү көтөрүшүн көрөлү? Ооба. Азыр биз бир рейсти алып барып таштап келдик туугандар. Эми экинчи рейси. Кана? Мына азыр жүктү көтөрөсүз. Убакытты да карап койсоңор болот. 8-нче этажга канча убакытта жетип атат? Бир 2-3 мүнөттүн тегерегинде кирип барат. Буюрса. Кана. Бисмилла. Кетти. Болду. Ал жакта эми тосуп алган балдар бар дек. Ооба. Тигинде көрүп турсаңыздар керек. Үстүндө ушу тосуп ала турган балдар карап турган чагы. Мына астындагы борт үч жака канатын жайып тегиз болуп калат экен. Анан гипсокартон, диск сыяктуу ушундай курулуш материалдары болобу, башка жүктөр болобу, эмеректер болобу жүктөп коюп, анан секин өзүнүн мына поезддун вагону жүргөндөй рельсте кете берет экен да жолу менен. А ооба, ооба. Бул ошондо баягы рельс болуп жол болуп берип атат. Анан тиги вагон өйдөнүгөздөй кетип атат жүрөт. Трос менен тарта берет. Ооба, трос менен. Аябай жакшы нерсе экен да. Өтө жакшы нерсе экен да. Бул Европада, Кореяда балдар айтат, Турцияда, Израилде бул өтө актуалдуу иштейт экен. Ал жакта лифттер кичинекей, анан подъезддер да кичинекей болот дейт. Көбүнчө эл ушунун кызматы менен иштешет экен. Бул биздин элге, биздин курулушчуларга батареялерине өтө керектүү каражат экен. Өтө мындай керектүү техника экендигин сиздер эске аласыздар. Жетти ал? 1 мүнөттө жетти окшойт, 1.5 мүнөт. 2 мүнөттүн тегерегинде, 2 мүнөт деңизчи. Азыр эми балдар мына түшүрүп атат. Мына акырын эми ар жактан чеберчилик менен акырын түшүрүп алышат. Ар жактан секин тартып алат экен да. Жакшы. Мындай кээде балкону жок. Балкону жок. Терезелери коюлуп калган батирлер да бар да. Ооба. Ошого мына терезенин чекесине бул крандын учун мындай кандай десем аккуратно коюп туруп анан түшүрүшкө туура келет окшойт да. Ооба, кылдаттык менен мына. Кылдаттык менен. Эгер көрүп аткан болсоңуз, башында эки дөңгөлөк турат. Кадимки эле резина дөңгөлөк. Ошону акырын алып барып дубалга такап коебуз дагы, анан ошол менен алып кете беребиз. Сиз айткандай жагдайлар да болду. Мисалы үчүн кээ бирөөнүн ушундай чоң буюмдары терезеден батпайт. Анан ошол учурда балдар акылдуулук кылды окшойт. Чоң терезенин көзүн акырын алып койду дагы, ошол терезе менен киргизип кетишти. Ошону менен киргизип кетишти. Балкону жок үйлөрдө болот экен да. Туура. Бул техника Борбор калабыз Бишкек шаарында биринчи жолу келген техникабы? Биринчи. Кыргыз тарыхында биринчи десек болот. Кыргызстанда биринчи. Кыргызстандын тарыхында мына автолифт кызматы биринчи жолу иштеп атат. Же көрдүңүздөр беле буга чейин бир жерде? Жок, көргөн жоксуздар. Көп кабаттуу үйлөрдө көбүнчө башка крандар келип, жанагы плита көтөргөн крандар келип жанагындай бир контейнер менен көтөрүп берип атпайбы? Анын алдында бул ыңгайлуу экен. Именно ушул үчүн чыккан техника. Ооба. Аябай сонун. Буну эми баягы кызмат акыңыздар канча болот? Кызмат акысын элге карайбыз да, элге карайбыз, базар баасына карайбыз дегендей. Кызмат акысы 3000 сомдон саатына. Саатына 3000 сомдон, анан ар жагы эгер дагы көп сааттар улана турган болсо, ал келишим түрдө кардар менен келишип кете беребиз. Сааты өзү 3000 сом. Сааты? Сааты 3000 сом. Минимум канча убакытка барасыздар мисалы? Бир көтөрүлсө 20 мүнөттө көтөрүп кое турган дагы жүк болушу мүмкүн да? Ооба, андай да болот. Анда баасы арзандайбы же минимум 1 саатка барасыздарбы? Жок, кандай өзү? 1 саатка барабыз. Минимум? Азыр мына караңыз, азыр бул эмнеден баалар эмнеден коюлат? Баалар техника керектүү нерселерден коюлат да. Мисалы үчүн күйүүчү май. Күйүүчү май азыр дизель айрыкча өтө кымбаттап турган убагы. Анан ушунча күчү бар техниканын алкымы да чоң болот. Көлөмү 4. Кыймылдаткычтын көлөмү 4. Ошого жараша расходу бар дейң, а? Ошого жараша күчү бар, расходу да бар. Анан шаардын ичинде жүрөсүз, 4 көлөм менен жүрүш мунун дизель майына да оңой турбайт. Демек,
sizlerden cük götürü bağınızlar saatına hesaplanır. Minimum 1 saatten başlar hesaplanır. Bağısı minimum 3000 somdan başlar. Ova, ova. A misalı cük kövrük bolsa 2 saatka, 3 saatka, 5 saatka, bir gün geçke 6 saat, 8 saatka çakırışı mümkün de. Doğru. Anda her bir saatine 3000'den hesaplanır. C saat kövrükün sayın vay. Dünyanın bolgunda bağısı azayağı degen dağı soru da. Turacağdaydı aytıp kettiniz. Algaçkı eger anday bir yerde köp vakit iştey turgan bolsok, algaçkı 2 saat 3000 somdan bolot, andan arkı saatler 1,5000 somdan arzandatuu menen kete beret. Анткен ал бизге да ыңгайлуу болот, эч жакка барбай бир жерден көп саат иштөө. Андан 2 сааттан аркы сааттар 1,5000 сомдон кетет. Унаны алып келген да мисалы, келип мына буттарын коюп жайгандан баштап, мисалы максимум 400 кг жүктү жүктөп, көтөрүп жеткирип бергенге чейин канча убакыт кетет? Эгер бир эле көтөрүп көтөрүүгө Eğer bar jayında bolsa, maşta tura turgan jay bolsa, tiyaktan tozu ala turgan jay bar ordunda bolsa, 30-35 minut muaktısı. Bir göt maştanı koyup, bir alıp arıp, cüktü bir alıp arıp geliyor. 30-35 minut. 30-35 minut muaktı. Jakşı, buğa eme hazırem bu derde, şu Batır'dın yeğleri, remontta, kuruluş materyallarını alıp geldire. Ova. Gipsa karton var eken, root bond var eken, kafel var eken bulacaklar buna körüp duraslar. Plitkaları turat. Narakta plitalar turat, cana başka degende ya. Ova. Emni olsa, buna bulacakta olsa gipsa kartonunun körüp duraslar. Canağı profilleri turat, santeknika turbaları turat. Ova. Emi bu yerde kanday material bol bolsun, en negizikli toz ola turgan yerinden gölümü girip bat bersele boldu. Bat bersele boldu. Bu 400 kvaram götürüp, 400'den aşık salonun özü de gerekiyor. Hmm. Ankeni zavod 400 kvaramda odat, şu 400'lü götürüp alıp arabız. En negizikli tiyaktanlığı batıp al kırıp etsin boldu. Yemi 400 kilogramda. Buna ul tuğanlar. Bunu düşündürüp koyalı da el geçi. Altın ve payka. Ova. Buna ul. Buna. 25 kilogramdan. Bu 25 kilogram. Yemi 25 kilogramda kötürüp. Lesin samine ben çıkışım diye lestetim de. 8. etajda. Evet. 12. etajlar bulup. 10. etajlar bulup kalat. Baldardık yine koyavuz. Ova. Cük taşıgan baldar göp çalat. Dalar aytat. Şu. Ayvayla kinal alıs dedi. Hayla çok işteşet. Kıyın de buna uşunu menen bir 3 tepkişten çıkıştı el estetiniz değil mi buna? Uşunu menen çıkıştı. Bu bolganı 25 kilogram. Baldardı kıynavayla hem hem akçası tülösök alıp çıkıp bir etta deveğinizdir. Hem gürüşçük baldar koy hem alarında künümdük tiriçiliği var. Turmuş tiriçiliği. Dura. Akçama muhtaç buluşu mümkün. O köçe köçe çıksanızlar cük götürgen baldar var. Alarda alıp gelip işletişinizdir mümkün. Bırak alarında den soluğun ayağıyla. Alardın da erten bayağı gırıcası çıkıp beli orup kalmış gerek de. Alar kadar akça tölü istiyor, birok bol vakıttan önümde istiyor. Bunda çatkan da elitini yap çıkıp beret de jakşı. Ayırması şu. Tura cagdayı belli de pekettiniz şu. Cük taşıgan mallar göp çıkarıp, varsa gaytışar. 300-400 müşök kuşu kuruluş taştandılarına da sülüş valgamız deyip. Bütmeyi kaldık belki sizin yardımınız gerek de. Özleri bayağı akçaya kızıgıp sülüş valgan. Geç geçeyin iştep, geçinde aldarı kalbay, cumhurstun carımı kalgandanan, gözleri cetkendanan bizge çalgan uçurları bol koşu baldara ait odan. Belki uçunca de bakçaya kızıp sülüşü aldıkları, büt albay kaldık sizin cerdanmanız gerektir. Gelip, 2-3 saatte biz beni tıpıldat bütürüyüp, cönle suyunup geti atacak baykuş baldar. Gövünce caş baldar. Caş baldar. Albette, kurak uydu kişilere götürüp, çık albay, tuş albay, büt caş baldar. Şimdi bu şu yaş baldarının belleri, göğelecekleri, den soluklarının öte ziyan mı oldu? Gözlerine göre atam, geçinde gözleri kan talap türünde, yaşlığından bilinmeyi yarattı. Baldar da ayağıyla, bu teknikan işletiyeli, bu lemi temir tuğanda. Temir de tapsa olur, den soluklu tavış kıyın. Baldar da ayağıyla, teknikanı çakıralı, 6 megahavuzga, ekrandağı telefon numaralarına çalıp, baylanışıp, çakırınızlar. Bulağavuz kesin dağı, kanca cümünüzdür olsa kötürüp versin. Yetkirip versin o şu 12. kavatka çeyin. Ova. Anan 14, 15, 16 olsa 14 kö çeyin, padiyezde çeyin çıkarıp olalı. Ova. Anlarcağından beri 3-4 kavat yetkirip olalı inşallah. Anda da cengildik bol otbay. Anda da cengildik. Hem bu teknikan mümkünçülük olsa olurken o şu 44 metre o şu 12. 13. etajlarga çeyin gana barıp yer olatken. Sonu. Anda biz bu çıkarlıştı cintayız. Uşul canı teknikanın kelgenin 6 megahavuzun avtolift hizmatın
sizlerge süyünçü kavar katarı körsötüp koyolu dedik urmattuu mekendeşler. Azır emme Bişkek şaarında kuruluş buntu olup atat. Kançalagan köp kovattu üylör kurulup atat. Batırlardın bardığı jöntürbayt. Üy kurulgandan keyin remont bolot. Remont kemine kerek kuruluş materialı. Sement kerek, şuvakka kum kerek, gipsokarton kerek, kafel kerek, aboy kerek, jana başka degende. Mebel, emerek kerek, bardığın alıp çıkabız. Kuday buyursa. Ana bu yerde bir ele uşu batır eylerin gana aytpastan janagı kuruluş materialdar menen iştegen padriyatçıktarga dagı mundai eskerte kettirtilem antkeni padriyatçıktar dagı kuruluş materialdarını kötörüp çıkat. Misalı uşul köp kovattuydu bir kuruluş kampanyası kurgan bolso karaşıvağın kaysi bir padriyatçık algan. Ova. Büt batırlardın karaşıvağın kim jasaydı? Oşa padriyatçık jasaydı. Oşo padriyatçıktağı sement, kumdu, akti, söz türde joğur alıp çıkış gerek bolan. Buna çakırınızlar 6 megagavuz kelip iştep versin. Sizge iyilik alayım. Rahmat. Tapkanınızda, uaktınızda, jürüm turumunuzda, süylögön sözünüzde, maksatınızda bereke olsun. Rahmat. Kudayga şükür. Ömrünüzde bereke olsun. Kuday razı olsun sizlerge daha. Çarçaba jüre veriniz. Uşunday, tuğandar, kana. Başka cüktörünüzü de götüre veriniz anda. Amançılıkta görüşüyoruz. Tınç bolunuzlar. Ekrandan numaralarına çalınız da. Avtolift hizmeti. 14. kavatka çeyin. 12. kavatka çeyin götürüp buyursa.